Assalamu alaikum. Жолдошум экөөбүз урушуп, жазында мага бир талак деп айткан. Анан дагы жайында да урушуп кеттик, аябай экинчи талагым мына деп айтты. Ошондо талак түштүбү, кандай болуп калат, ушул боюнча тынчсыздана берем дейт. Эгерде талак эки талак түшкөн болуп калат, үч талак жок жашасаңар болот. Бирок тактап алсаңар дагы жакшы болот, жубайлар чогуу келсеңер. Менин балам 4 жашта, ушул балама Куранды үйрөтө турган медресе бар, 4-нчү класс жаштан үйрөткөн. Ушул баламды дин жагынан илимдүү, билимдүү болсо деп тилейм. Балама дуа кылып коюңуз дейт. Медреселер көп, анан бизде дагы бар. Эгерде күнүн алып келип кете турган болсоң, ушул жердеги талебелер силерге иншалла үйрөтүп берет Куранды. Бирок жатып окута албайбыз биз. Келип күнүгө 1 саат убакыт бөлсө болот. Анан эгерде медресе десеңиз, муфтиятка барып сурасаңыз, муфтияттан айтып берет. Дуа тилек сурагандар бар экен. Америка жөнүндө китебиңиз качан чыга? Жазылып баштай элек, жазылганда айтам иншаалла. Күйөм талак берип койгон, айтайын, атайын берген эмес, ачууланып берип алды, азыр өкүнүп атат, уш бизди кабыл алып түшүндүрүп койсоңуз мүмкүнбү дейт. Чогуу келсеңер болот күйөңөр өкөңөр. Мен сурайын дедим элем, намаз окуюн деген ниетим бар. Хижап сөзсүз түрдө кийүү керекпи? Жооп берип коюңузчу. Хижап кийбесең деле окуй бер, барып кийесиң. Хижап өзүнчө парз, анан намаз өзүнчө парз. Намаз көбүрөөк парз. 20 жаштамын. Келечекте мыкты инсандардын, аалымдардын энеси болуу үчүн дуа кылгандан башка да кандай аракеттерди көрсөм болот? Мен сизди атамдай жакшы көрөм, устаз дейт. Ошол дуа кылганда жакшы жерге турмушка чыгайын, балдарым окута турган ушундай адамдар болсун деген тилек да кылышың керек болот. Анан дубаны кылышың керек, жакшы тандашың керек. Анан окуткандан кийин ошол таза адал оокат менен балдарды берип, анан таалим алганына, илим алганына себепчи болуп аткарыш керек болот. Демек жакшы жолдош тапканга аракет кылыш керек, диндар, илимдар адамды. Андан кийин ошол тарбиялап берип кетиш керек. Мен жеңем менен келдим. Ал 5 убакыт намаз окуйт, бирок көз ачыктарга барат. Көз ачыктарга баруу урматтуу бир туугандар имандан чыгарып коет, баруу туура эмес. Көз ачыкка баруу мусулманчылыкка туура келбейт. Мен намаз окуп жатканда оюм башка жакка качып атат. Деле дем салдырайын дегем, каякка барып салдырсам болот? Карады окугандарга эмне кылыш керек? Мени окутуп коюптур. Ким окутканын айтпай эле коюшту. Эми окутуп коюптур деп айта берет, намаз окуй берсеңиз бардык ордуна келе берет. Азыр бакшы көбөйгөн заман айта берет бардык эле, сен окутуп коюптур деп эле эптеп келип тыйын бер деген сөз. Ага маани бербе. Менин бир тууган акем сиркте ат үстүндө оюн көрсөтүү иштейт Кытайда. Алар сапарда көп жүргөндүктөн кээ бир намаздары каза болуп калып жатат. Каза кылбаш үчүн жолдо дайыма касыр намаз окуп жүрсө болобу же жол толук окуш керекпи дейт. Сапарга чыккан болсо касыр окуйт, эгерде сапарда эмесе толук окуйт. Мен азыр хижап кийген, 5 маал намаз окуйм. Мурда билбестен калган күнөөлөрүмө азыркыга чейин тоба кылам. Бактылуулук исламда экенин түшүндүм. Суроом сизге. Кыз жигит болуп сүйлөшүп жүргөн адам тоба кылып туура жолго түшүп, исламды толук карманганга аракет кылса, намазын тургузуп такыбалык аракет кылса, келечектеги жолдош ыймандуу болушу мүмкүнбү? Өзүң кандай болсоң ошондойчо жолугасың деп айтылат. Дуа кылам дайыма ыймандуу адамга түшүп болом деп. Ооба, тоба кылсаң бардык ордуна келет иншаалла. Бир тууганым тоба кылсаң бардык ордуна келет. Менин жолдошум көп жылдан бери соода кылат. Акчабыз жок болгондуктан бир адамдан акча алып иштетчү. Бирок ай сайын ал адамга акча берип турчу. Ал адам каза болуп калды. Азыркы учурда каза болгон адамдын үй бүлөсүн ай сайын акча берет. Ошондо биздин атабыз иштеткен акчасына үстөк берип аткан жокпу? Биз айтсак өз көңүлүмөн берип атам дейт. Балким алардыкы музараба сыяктуудур. Акчаны алып ошонун түшкөн пайданы мынча пайыз сага, мынча пайызы мага деген договору бардыр деп ойлойм мен. Жакшы күмөн кылган жакшы. Мен өзүм оронгомун, бирок ата энем каршы. Азыркы учурда мен ата энеме сыртта аларга чечип койдум деп оронуп жүрсөм боло береби? Ооба, оронуш керек. Алар эми каршы болгону туура эмес албетте. Биздин агабыз 58 жашта, жеңем 55 жашта. 4 баласы бар. Балдар үйлөнүп, неберелери да бар.
Ушул таптагабыз үйдөн кетем деп жатат. Башка аялга үйдү сатып бөлүшөбүз деп чыр коюп жатат. Ошол учурда жеңебизге жаман сөздү айтып жатат, жаман сөздөрү да. Кол көтөргөнгө чейин барат, баарыбызды жаман көрөт. Мурун мындай эмес эле. Үйдө келин, уулу, неберлер да жашайт. Жеңем жакшы аял, жеңем билбейт эле башка менен жүргөнүн. Мен билчүмүн. Жеңем турмушка соода кылганы кеткенде үйдө WhatsApp менен тиги аял менен эркелетип жыргап сүйлөшөт. Жеңем келгенде эле сөгүнүп баштайт. Өзү иштебей көптөн бери үйдө отурса да, жеңем келгенде май какча алып машинесин айдап кетет. Бир күнү чыдабай жеңеме айтып койдум. Аял менен эркелеп сүйлөшүп жатканын. Мен ошону айтып койгонум үчүн айып ачкан болдум деп өзүмдү жемелейм. Жеңем абдан боорум ооруйт. Суукта иштеп келсе базардан агам анын акчасын алып ойношуна кетип көңүл ачса келип алып жаман сөздөр менен сөгөт. Ошон үчүн айтып салдым. Ушундай эркектерге жакшы насаатыңызды берсеңиз, ыйлаган аял затынан Аллахтын аманаты, балдарын энеси ушундай кордогондорго болобу. Биз да ушундай корду көрбөйбүзбү? Ага аталарыбыздын жаңылыштыгынан Аллах сиздин ыраазы болсун дейт. Бул боюнча биз бүгүн да сүйлөйбүз эркектерге иншалла. Албетте бул туура эмес. Ушундай кылган акмакчылык жанагыдай ушундай бир күн жамандыкка жолугат. Бул мындай кылган туура эмес. Хиджаб бар деген сөздү угуп, атенемен уруксат сурабай кийип алдым элем. Алар чеч деп жатышат. Атенеме же мен күнөөлүү болуп калдымбы? Жок, чечпе, чечпе. Апам заарам токтобой жатат, дарат өтпөйт го деп намаз токтотуп койгон. Эмне кылса болот? Жок, дарат заарасы токтобосо дарат ала берсин. Оорчан адамдарга заарасы, эге заара токтобосо ал даара сындырчу болуп эсептелбейт. Бирок ар намазга жаңы дарат алыш керек дейт. Менин балам карылыкты быйыл бүттү, жашы 20 жашта. Четке илим алган жөнөтөйүн дедик элек. Сиздин сабагыңызда карыларга жардам беребиз депсиз эле. Биз карыларга жардам беребиз дегенди кандай түшүндүңүздөр экен билбейм. Эгерде кээ бир адамдар келип сыртка укутабыз деп калса, анда ошол адамдарга биз биздин талебелерин таап беребиз. Ошондой болуп калса, бирок өзүбүздө даяр мындай бир проект жок бизде. Мен Куран курсунда окуп жатам. Окуткан устазы саляф экен. Эмне кылсам болот? Сабакты жакшы өтөт. Окумду уланта беремби же өзүбүздүн маскаптан устазга издешим керекпи дейт. Барып-барып эгерде башка бир адам, башка бир жамаат, башка бир фиркалардын сабактарын угуп атса, алардан таасирленип кетиши мүмкүн. Демек, ошол өзүнүн туура көргөн жолундагы устаз тапкан жакшы деп айтат элем. Мен рак кожа оорусу менен ооруйм. Ар дайым күнгө күйбөгөндүн кремин сыйпап жүр деген врач. Мечитке ушул күнгө күйгүзбөгөн крем сыйпап кирсе болобу? Китептен окуду, мечитке крем сыйпанып кирүүгө болбойт деп. Кеңеш берип койсоң, сизге боло берет, боло берет. Анан мечитке боёнуп келген, көчөгө боёнуп чыккан болбойт, бирок сиздин себепте сизге боло берет, урматтуу бир тууганым. Менин жолдошумдун көзү өтүп кетти. Бир жылга толо элек. Ошого ушу келе жаткан февраль айында мал союп Куран окутсакпы дегенбиз. Ошол малдын жарымын балдар үйүнө берип, жарымын туугандарыбыз менен Куран окусак болобу? Боло берет. Дүйшөмбү, бейшемби күндөрү орозону эмне деп айтып кармаш керек? Саат канчада жаап, канчада ачабыз? Жанагы Насат медианын приложениясын көчүрүп алсаңыз, багымдат казан айтат, ошол азан айтканга чейин жаап калыш керек. Жана шам казан айткандан кийин ачыш керек болот. Нафил орозу деп ниет кыласыз. Нафил орозу деп ниет кыласыз. Мен көлдөн келдим деп апам бир тууганым, рахмат сизге, Аллах ыраазы болсун. Устаз үй бүлөм бузулганы турат. Чыракта эки балам жетим болбосун. Жардам кылыңыз. Көп кишини ортого салдым. Күйөм акылга келбеди. Мүмкүн сиз дугар. Сизге телефон аркылуу 3-4 ай мурда байланышка чыккам. Абдурахман апа, сиз да жолукканы келиңиз. Сабактан кийин азыр. Мен экинчи аял болуп жашаганыма көп жыл болуп калды. Аялы тууган уруктан тууганды да билишет, балдарым бар. Жолдошум көп жылдан бери дааватты калтырбай чыгат. Мени да мастура жамат калып чыгып турат. Эки аялы болуп туруп ар дайым биринчисин нерседен жогору коюп
Көңілім бөлекше қараса, дүйіне зарылшылығына болған әділетсіздігін айтпай әлі қойойын. Түн уақыт әділетті бөлбейді. Бұл нәрсе әрдайым... Нәрсе әрдайым сабыр қылып келе қиын екен, қылыш қиын екен. Ақырқы уақытта сабыр қыла алмай, ақыбалым өте ауыр. Жолдошыма бұл қиыншылықты айтып, түсіндіріп жеткізе алмадым. Ушул нерселерге сабыр кылган аялга же экинчи жолу жашаган аялга иншаалла бейишке кирип калса кандай даража бар? Же бөлөк сүннөт жакшы амалдарга берилгенде сооп берилеби? Аллахтын ыраазычылыгы үчүн сизден сураныч Куран аяттарынанбы же Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам айтып кеткен хадистеринен келтирилген даража же сооп айтып коесузбу дейт. Сабырдуулук мен адамдар бакытка жетет, сабырдуулуктун жарымы. Иншаалла жакын арада сабырдуулук боюнча сабак өтөбүз. Мына эртең 4-күнү биз токмокто жанагы тафаккур жөнүндө сабак өтөбүз. Андан кийинки сабактардын биринде, балким баткенде болот бул, февралдын 7-синде ошол сабырдуулук боюнча сабак болот. Ошол сабакты укканды сизге осуят кылат элем, интернетке чыгат иншаалла. 8-9 февральдарда карап турсаң, Тасат Бейден сабырдуулук жөнүндө иншаалла сабак чыгат. Курандын кыргызча котормосун окуса соо бирдей болобу? Жок, болбойт. Арабча окуган түп нуска бөлөк, бирок кыргызчага да сооп берилет. Мен жакында квартирага көчкөм. Ал жактын ажатканасы кыбыланы карайт экен. Башка квартирага көчкөнгө шартым жок. Эмне кылсам болот? Жок, ошого кире бересиз. Атенем бир туугандары намаз окушпайт, бирок бир туугандардан байкем жума намазы калтырбай барат. Атенем жолугумду көп жактыра беришпейт. Атамды намаз оку десем уккусу келбейт. Апам дагы көңүлү жоктой. Бирок зикир калтырбай күндө чалган дертте эптеп үйрөттүм. Аларга кантип даават кылып туура жолго чакырам? Жолдорун айтып көйүңүзчү. Аларга ар намазда дуа кылам, жакындарым тозокко түшөбү деп корком. Бардыгы туура сиздики. Анан эми дааватка алып чыксаңыз жакшы болмок, байкеңизди сүйлөшүп, байкеңиз аркылуу кылсаңыз бар ордуна келет иншаалла. Атам кредитке спринттер алып, бизди ошондон тапкан акчасы менен багат. Сүт кордук арам болгондуктан ичип жегенибиз арамбы дейт. Эми тоба кылсын, тоба кылсын, тоба кылсын. Ким исламга чакырбаса, туура эмес жолдон кайтарбаса, Аллах дубаларын кабыл кылбайт деген чынбы? Чындыгында исламга чакырбаса, бул адам ниети бузук деген сөз. Анткени өзүң жакшы көргөнгө чакыруу бул милдет, урматтуу бир тууганым. Анан милдетиң аткарбасаң дубаң каяктан кабыл болсун дегендей сөз. Жамандыктан кайтаруунун, жакшылыкка чакыруунун жолун үйрөтүңүзчү дейт. Сабактар бар бул боюнча, урматтуу, акыркы бир айда өтө көп айттык ушул боюнча, даават боюнча. Ошолорду уксаңыз жакшы болот. Мен үй бүлөлү бир жигит менен жүрөм. Астагфирулла. 4 жыл болду. Жүргөнүбүзгө никебиз бар. Жакшы экен. Анын 3 баласы бар. Менин биринчи турмушуман 2 балам бар. Мен алам деп эле жүрөт. Никең бар, алган турбайбы сени? Бирок аялы каршы. Аялы менен турмушу болбой калып турушу ээнсе да, аял артынан акмалап чыр чыгарып эле жүрөт. Эгер эркектин көңүлү жок болсо, канча айтса деле чыр кылып эле жүрөт. Мен болсо кандай кылышымды билбей калдым. Аялы көзү ачык төлгөчлөргө көп барат. Мен кандай кылсам туура болот? Акын насаатыңызды айтып койсоңуз жакшы болор эле. Күндүз кеч кечей мени менен болот, кечинде үйүнө кетип калат дейт. 4 жылдан бери ушундай болуп эле келе жатат. Ар кайсын ойлой бер, башында оорчу болду. Менин бир туугандарымды баары билишет. Мени болсо анча мынчасы эле билишет, кандай кылам дейт. Ачыкка чыгар деп айтыңыз. Силер үй бүлө экенсиңер, ачыкка чыгарсын, анын туугандары билсин. Катташыңыз ушул. Түндө калсын сиздикинде. Эгер бирөөгө Аллах турат, мен ушундай кылам деп сөз берип, кайын ал нерсени кыла албай калса кандай болот? Тоба кылыш керек. Бирөөнү үмүт кылдырып, кийин аткара албай калгандын жазасы кандай? Эми колунан келбей калса айла жок. Атенин ишенчине жетүү үчүн эмне кылуу керек? Атенин алдабаш керек, кызматын кылуу керек.
Бир бөлмөдө душ, раковина, унитаз болсо сүйлөгөнгө болот, бирок унитазда отуруп сүйлөгөн болот, иш кылып жүргөндө сүйлөсө боло берет. Тамашалаганда пайгамбар дайыма чын айткан, жалган айткан эмес. Жалган тамашаны тамашалап аткан адам түшүнсө да күнөө болот. Ооба, түшүнсө деле жалган айткан болбойт. Дарылардын составында харам нерсе болсо эмне болот? Колдон кесишпеген аракет кылышы такыр болбосо бир жөн. Көз ачыктарга барган туура эмес, сөздөрүн жазган дагы туура эмес. Кызым бойго жетип турат. Атасыга бирөө сөз айтыптыр. Атасыга ошол бала жагып турат. Бирок кызым болбой жатат. Эмне кылсам болот? Кызым айтайын айтып десем да болбой жатат. Сүйлөшүп көрдү, бирок жакпаптыр. Эмнеге десем намазды бир окуп таштап коюптур дейт. Бирок атасыга жагыптыр да дейт. Айтың атасына жакпаса кантип беребиз? Намаз окуп таштап коюптур деп. Балким атасынын тажрыйбасы көбүрөөк, балким жакшыраак билеттир кызын. Эме баланы кызга караганда. Менин сиңдим 26'da. Жолдошу бир кызы бар. Азыр жатат больницада. Врачтар диагнозун жакшы билип атышат. Өзү 5 мал намаз окуйт. Азыр трансқа киргенде эле сүйлөбөйт, өзү тамак ичпейт. Таң калган мушунча ооруп атса дагы дараталып намаз окуйт. Өзүнө келгенде бир убакта мен эмне болуп атам деп калат. 4 ай болду. Невропатолог стресс болуп атат десе, психолог F20 шизофрения деген диагноз коюшат. МРТ кылып нейрохирургка көрсөтүп больницада жаткыздык. Жин жок, дуа кылып атам. Эмне кыларыбыз билбейбиз дейт. Мен да билбей турам, биз да дуа кылабыз иншаалла. Жеке суроом көп болуп кетти. Ислам университетине барсаңыз ошо эжекелер бар. Ошолордон сурасаңыз болот. Куптан намазынан кийин Куран үйрөнүү боюнча сабак берилет биздин мечитте. Жаш чектер менен эркектер үчүн. Куптан эркектер үчүн сабактар бар. Ошого келсеңер болот эркектер. Амир сапка кайрылсаң, амир сап десеңер бизде ушундай амир сабыбыз бар. Таап берет. Сабактын мөөнөтүн 1 сааттан 2 саатка чейин узартууга болобу дейт. Мен болбойт дейт эле, адамдар чарчап кетишет, анда мен көп тажрыйба кылгам. Ошо 40 мүнөт, 50 мүнөт, 1 саат жакшы баян болот. Андан кийин суроо жооп болгон жакшы болот. Анан бүгүнкү сабактагы мен теманы эркектерге да өткөнгө аракет кылабыз. Муну балким жазганга да аракет кылабыз иншаалла. Дуалар бар экен биякта. Жолдошума толук кепилдик берип ишене албайм. Ал мага ишен дейт. Бирок бул ишеничимди жеңе албай койдум. Себеби өзү акчалуу болгон сайын өзгөрүп сөзү чоң болуп калат. Үстүмөн көп кыйын сүйлөйт. Бул нерсеге ишенсем үйдө намаз окуп, хижап кийип отурат эле, малдын ала рахмат дейт. Жок, ишениш керек күйөөгө. Ал чоң сүйлөгөндө, ал эми кандай сиздин күйөөңүз да, сиздин өзүңүздөй эле көрүңүз, ишенген жакшы болот күйөөгө. Бакыт болот иншаалла. Бирөөгө жакшылык кылып, ошонун урматына кереңди сурасаң болот го, ошондой кимге? Медресеге, жакын туугандарыңа бересиңби дейт. Ар кандай ким муктаж болгон болсо боло берет. Зикирде жаңылып аз жөкөп айтсаң зыяны тийбейт иншаалла. Намазда ар бир ракеттин астында 3 жолу астагфурулла айтсаң болобу? Жок, болбойт. Намаз бүткөндө айтылат астагфур. Намаз ичинде астагфур айтылбайт. Кытай мусулманчылык өтөм деп жатат. Өтсө болобу? Болот, келмейсе мусулман болот. Менин кошунамдын апасын ашказанынан рак деп чыгарып коюптур. Балдар айтпай жатышат ачыгын. Билбей өтүп кетсе эмне болот? Эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт. Бир шарт эмес. Барып жанына укол сайып бергениңизде ага даават кылып динди үйрөт, келмени көп айтканды үйрөтүңүз ошол эле жетиштүү болот. Дуа экен биякта. Мен күйөөм менен ажырашкан, бирок талак алган эмесмин. Эми турмушка чыксам болобу? Же телефондон талак алса болобу? Телефондон алса болот.
Turmuşqa çıxa albay talaq albasanız. Neverem Saida birinci klasta okuydu. Kolu butu karışıp kalma sıyaktı oruydu. Sizden suranın dem saldırgana küştüğüm olduğu özünüzün atınızdan civerseniz Allah razı olsun deyit. Küştüğüm oldu da Cırgal Karımaz Umra'da cüret. Buluşu canağa emeğdeki ıntımak canı konuşun emeçit imamı. Aptallık talimde bir kelin altı sıfat berilip al baralvay kalsa sözsüz burada masturat çıkan adamga hediye kılış gerek bir. Anın şart demez baralvay kalsa olboyut giyin da ok berip koyut. Yaş baldardın astın kebirler cazılsa vlaj salfetka menen tazılasa cana çoğundur biz daratkak içinde kesip koldan oğuz. Bola soğukta oşol vlaj salfetka koldan oğuz cerayı veret. Bola öğret. Zekat sizge parz emez. Siz daima bir sorun ayta veres bir tuğanım. Okup jatkan kesibim kırgız filologiyası. Birok negedir bu tırmaktı okup üröngüngün moynum jar berbeyt. İlham kelbeyt. Men bolgon ilim alıp ilim alığım kele beret. Dini şari tırmaktağı kitepter dokuanğa ıntızarmın. Elemi başka bağıttağı ilimde alış üçün kentken kızığını arttırsam bolot. Oşolun paydalarını okusanız jakşı bolot. Emine üçün okuş gerek de. Misal üçün men şol Kırgız filologiyası jakşı okuğan dindarlardı kalayt ile. Mantken oşolar kitap kotorup, jazıp, mınday bir tuğra jazıp berse, azı jazganınızı okup, minara katalıp atamış ol suyaktu. Demek sizde ilham bar, sizde talant bar degen söz. Jay namazı büktöp koyun dağı erecesi bar bu. Ötkende bir jayt deyle, eki burçun kaptalın ortasına keltirip büktöp koysun, jay namaz dağı zikir gılıp tıra. Jönele kop koyu öğret kalağın dağı gılıp. Saparga çıkkanda, je saparda jürgende, kasır kılıp namaz okuganda mümkünçülüğün bolsa iki reket kılıp kıskartkın ele toluk okuş gerek. Yok, saparda mümkünçülüğü karal ve sapar olguğun için kasır okuladı. İçinde geçken tuğganların canında oltursa kandaya olu. Olturban hareket kılış gerek. Safe business, city kampanya. Ben bu boyunca süyle ve maytka ne mesmi hiç vakta. Fatfada çıkarıp yer alvayım. Bu boyunca muftiyat kavarış gerek. Жал балинстага көрүнөм. Омурткамда грыжа бар. Көрө турган врач киши экен. Кандай кылсам бо 7-8 жылдан бери аяктыра албай келет. Ал профессор. Жок, көрүнүңүз профессорго. Көрүнүңүз, көрүнүңүз. Жаныңызда бир эже карындаш болсо жакшы болот. Эркек врачка көрсөтсө болот, эгерде врач адис болгон болсо. Бирөө турап сураптыр, туура эмес болсо кечирим сурайм деп, туура эле. 55-60 yaşta kayıs toktuğun ayalın yoldaşı 24. yılda kaza olgun. 24. noyabrda 4 ay olup deyip. 22. noyabrda oşlarına yakın tuğanı toyuğu. Keli suranı vatat varsa bolu oca 4 ay 10 gün kütüş gerek. Vallahi razı olsun deyip. 4 ay 10 gün kütüş gerek o. Bozo boyunca iken siz tuğrukkansız yoğunuz tuğra. Kupya iken. Mahırda materyal nerse surayt koy. Şu küyönün özün surasa deyit. Anan ikinci alın hukuku çok bolup kalacak. Ya hukuku kudayın bergen hiç kim çok kalalbaydı. Мен өзүм намаз окубайм, окуйм, окуйм, окуйм. Университетте акыркы курста окуйм. Ага Бакай банкта жаңы исламский филиалдан жумуш чакырып жатышат дейт. Барсаңыз болот. Барыңыз. Эмчи домчуларга барууга болобу? Боюнда бар аялдын ичи ылдыйлап баласы кысылган болсо, эмчи домчу аял тасбих пычак менен келимет айттым салат экен дейт. Жөн эле буларды бакш эмес, эмчи домчу боло берет булар жанагы.
Кусусуз кайсы амалдарды кылса болот? Намаз окуса болбойт, мешке кирсе болбойт, кусусуз. Калганы баары боло берет. Кыска сүрөлөрдү окуса болбойт. Куран окуса болбойт. Куран окуса болбойт. Калган суроолорду кийинке калтырабыз иншаалла. Амин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Суроо сураган, талап кылгандар, дуа тылаккандардын бардыгын тилектерин Кудайым кабыл кылсын. Кудайым жакшылык берсин. Амин. Бир рахматкер, рахмар рахим.